Can çaçındı gündörü o şarının jaşoçuları üçün göy-göy jaralat, ömürdün bulağı bolğun su toktoyt. Antkeni o şarının jaşoçularına içi-üçü taza su, dal uşu laçık asman asında ağıp jatkan Akbura dairasına berilip. Jaz güz aylarında jağan jandan ulam jılgalardan top-top kelgen sel su taşkındarı Akbura dairasına koşulup, natıjada su ılay kalanıp, koldan uğa jaraksız avalga geled. Mınday gündörü Kuanış Jumabayevtin günü Akbura dairasına mintep jelim bötölkülörgö su taşu menen ötöt. Oş Su Kanal işkanasının laboranti suunun tazalanışına ar bir saat sayın gözümür salıp turat. Şardıktarga su beri uruksatı da dal uşul kişiden göz karandı. Özübüzdün 245 kontrolni toçkabız var. Oşol yerden kününü 20 probak su kelip turat. Kelgenni oşol boyunca analiz jasap, kaysıl yerde zagrijeni bolup atat, oşol boyunca iş alıp barabız. İçüyge bolboyt delinge suunu izildöödö anın kirgilttigi ayrım uçurlarda öz normasından 3000 esege çeyin kötörülöt. Mındayda işkana su berinü 2-3 günge çeyin toktotup turuğa argasız. Jana через отстаивание, через фильтрация өткөндө жана мен айткан 2190 миллиграмм на литрге жетет. Андан кийин элге таза сууну бере баштайбыз. Остаточный хлор водопровод линиянын эң акыркы точкасында 0,5-0,7 миллиграмм на литр чыгыш керек. Андан организмге эч кандай зыяны жок. Абалдан чыгуу үчүн жергиликтүү бийлик тарабынан акыркы 10 жылдын ичинде эле 2 ири долбоор ишке ашырылган. Үмүт тактабаган долбоорлор чийки иштелип чыккан деген жүйө менен максатына жеткен эмес. Аларга коротулган миллиондогон каражаттар да суу менен кошо жерге сиңген. Бейрасмий маалыматтарга караганда, бул иштер боюнча учурда 2 жооптуу кызматтын жетекчисине кылмыш иши козголгон. Ал арада шаардык мэрия тарабынан кезектеги дагы бир долбоор иштелип чыкты. Смета албасы 3 миллион долларды түзгөн программаны Азия Өнүктүрүү банкы каржылайт. Анда көрсөтүлгөндөй суу канал ишканасы дайрадагы башкы суу бөлүштүргүчтү дал ошол сел жүрүүчү жылгага жылдырууну көздөдү. Ошондо общий протяженность 2 километр 200 метр болот. Ошол жерге диаметри миңдик болгон 2 суу түтүгүн тартып келүү долбоору. Бүгүнкү күндө жогорку кеңештен ратификациядан өткөн, бүт иш кагаздары бүткөн. Буйрса мына май айынын аягынан баштап реалист ишке ашыруу жумуштары башталат. Бирок муну менен да маселе толук чечилди дегенге болбойт. Акбура дайрасындагы суунун тазалыгы жаан чачындан гана эмес, Папан суу сактагычында топтолгон суудан да көз каранды. Эң кооптуу делинген Данги участкасына чейин да Папанга караштуу сел жүрүүчү 2-3 аймак бар. Эгерде Папан суу сактагычынын өзүнөн суу ылай чыга турган болсо, ал учурда биз сууну ошарына берүүнү токтотууга мажбур болобуз. Шаарда жалпы 500 чакырымда таза суу куру бар. Ош шаардык суу канал ишканасы 269 000 абонентке жана 2,5 000 мекеме ишканага ичүүчү таза суу берет. Шаардыктар бир куб суу үчүн 5 сом 35 тыйын төлөшөт. Калктын ичүүчү таза суу менен камсыздалуусу болсо 85% түзөт. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала-Тоо 24, Ош шаары.